Салам алейкум, достор! Түштүк Кореядан баарыңыздарга салам. Достор, бүгүн бизде кезектеги погрузка, 2025 жылдын эң алгачкы погрузкасы бизден. Буга чейин машиналарды башка бирөөлөрдөн жүктөтүп атканбыз. Өзүбүз жеке контейнер коюп, 2025тен биринчи контейнерибиз. Буюрса, составда 3 портер жана бир Рекстон автовышка болот. Портерлердин, достор, ак сатылат. Бул сатылган. Дагы бир понго бар, газ. Ал да сатылат, анан Рекстон да сатылат. Кызыккандар байланышка чыгыңыздар. Сатыла турчу портерибиз механика, 2018ге 19. Кызыккандар байланышка чыксаңыздар болот. Борту алмашылган. Экинчи портерибиз 2018, 5-ай, бул сатылган. Үчүнчү бонгобуз, достор, газ, 2019, механика болот. А бул болсо биздин контейнер. Буюрса, биринчи бонго газ портерибиз, оме портерибиздин да бонгобуз кирип баратат. Буюрса, бонго өз ордун тапты жана бир матрас, чоң матрастан. Матраска кызыккандар болсо, жазыңыздар. Мунун артында темирлери бар болчу, алар алынды. Буюрса, экинчи портерибиз да өз ордун тапты. Бонго, матрас, портер. Үчүнчү портерибиз даяр. Экинчи портерибиздин листтери жаңы болчу, ошол себептен чийилип кетпесин деп, дөңгөлөккө ушундай кылып койдук, лист чийилип кетпесин деп. Азыр, буюрса, үчүнчү портерибиз кирет. Экинчи портерибиз бул жакта листи жаңы. Акыркы автовышка Рекстон калды жана бул жакта портерибиз өз ордун тапты, буюрса. Автовышка оор болгондуктан, бир кайранын артына экинчи кайраны байлап, азыр ушинтип астын көтөрдү. Эгер могуну байлабаса, көтөрө албайт экен. Билбейм, моштун кантип түшүрөт эми. Мынакей, достор, буюрса, бүттү. Аябай кыйын экен моуну жүктөгөн. Өз өзү менен эле батат экен, бирок жүктөгөн кыйын экен. Себеп мотор жагы астында болуп, оор болуп, каралар көтөрө албай, араң көтөрүп, аст жактан байлап, тартып, ошентип атып жүктөдү. Эми түшкөндө эсен аман түшүрүп алса, буюрса, ошо бул досумду, бул видеону досум да көрөт. Адашып кеттим, кечиресиздер. Досум түшүрүп атканда могуну сразу ушул жерден могул жерге катырыш керек, анан түшүрүш керек да. Могулар үзүлгөн эмес, могул түшүп кетиши мүмкүн. Ошону абайлап, могу кара менен көтөрүп, акырын могуну коюш керек. Анан бул жакты да абайлап түшүрүш керек, астынын бир жерин жулуп албай, үзүп албай дегендей. Ошол бул жерлери өзү кичине неме болчу. Муну Кыргызстандан эми жасайбыз да кайра. Эчтеке деле жок, мындай эле жер, кайра жасап коебуз, буюрса. Ошол эсен аман жетип алсын эми. Ишеним көргөзүп, заказ бергендерге чоң рахмат жана заказ кылам дегендерге биздин WhatsApp номерге байланышсаңыздар болот. Баарыңыздарга ден соолук жана ийгилик. Кийинки видеолордон көрүшкөнчө, эсен аман жетип алсын. Ак жол, салам алейкум.